Саламатсыздарбы? Сиздер Машина Кечи каналын көрүп жатасыздар. Бүгүн 10-январь 2021 жыл. Биз Ош шаарында Жапалагуна базарындабыз. Азыркы видеобуз мына байкап турганыңыздардай, оң тарапта уналар турат. Орус катар жака келдик, орус уналар катар жагында. Ушул жактан видеолорду тартылып кетебиз. Видеобузга класс басып комментарий калтырганды унутпагыла, комментарийде жаза турганга сөздөрүңүздөр жок болсо, кайсыл шаардан көрүп атканыңыздарды белгилеп койсоңуздар болот. Бул 07'den баштай берели анда 2010 жылы чыгарылган объему 1.6 170 000 сом. УАЗ Россия транзит номеринде 2011 объемы 2.7 400 000 сом. Салонун көрсөткөнчө кетели. УАЗ 2106 канадский вариант. 2000 жылы чыгарылган, объёму 1.6 120 000 сом. Так. Канадский варианттарда сразу эле сыртынан ушул бамперинен айырмаласаңар болот. Анан салонуна кайрылганыбызда коробка 5 штука болот. Ошонусу менен айырмаланат. Подлокотник атайын коюлган. Дагы ушунун жанында УАЗ 2104 турат. 1999, объёму 1.6, 120 000 сом. Бул карбюратор эле болуш керек, карбюратор болду. Жылы салыштырмалуу эски рак. Ага. А бул дагы Россия темир номеринде учеттон чыгарылган эмес экен. Ушунун аркасында 07 2004 объёму 1.6 130 000 сом. Евро рушкалар экен, жакшы. Так, кайсы? Кызылбы? Баасы канча болуп атат? 100 000 сом. Карбюратор экен, а? Жок, инжектор 2007. 2001'дей көрүнүп калыптыр. Объёму 1.6, мына ээсинин байланыш номерлери. 100 000 сом деп атат, айтылышпас. УАЗ 2107 2011 объёму 1.6 200 000 сом кеми барды жазылып турат. ГАЗ 2410 1990 объёму 2.5 200 000 сом кеми бар. Волга аз тартатсыңар десеңер, өз эми аз кездешип атат мындай унаалар. Ошон үчүн аз эле тартылат дегендей. Салону эми жылына аябай жакшы эле сакталган унаа өзү. УАЗ Патриот. Кайсы бар? Кабар жок, машина кейжи. 2004, объёму 2.7. Мына ээсинин байланыш номерлери 400 000 сом деп атат. Айтылыш баасы. Пробеги 90 000 экен, мына монитор бар экен, мультимедиясы менен. Люк дагы бар, жакшы. Бул да баягы немеби, аркасында 4 адам отурабы? Ошондо 9 орундуу экен. УАЗ 2107 4 дөңгөлөк кышкы протекторлору жакшы. 2010 объёму 1.6 ээсинин байланыш номери. Так, бул жак салонда көрсөтүп коёюн. Сабвуфер бар экен мунада. Салонда эле жакшы эле
көрүнөт. А, 100 би атайын койгон окшойсуңар, а? Кой бар ака. А, 100 би мындай көрсөтүп коёюн. 2 100 би кадап койсо болот экен мына көк жанып турган жеринде. Баасы 150 000 сом дейт. ВАЗ 2107 2012 объёму 1.6 эсин байланыш номери 140 000 сом деп жазылып турат. 140 000 сом. Кара түстө тартып коюңуз дегендер бар эле комментарийде. Эсиме келип кетип атат, мына кара түстө ушуга мындай назар салып коюңуздар. Лада Приора 2008 объёму 1.6 Дөңгөлөктөрү жайкы экен, төртөнүкү тең окшош, бирок протекторлору жакшы. Евро ручкалар. Ага, комплектация бунуку жакшы эле. Мына 4 айнектен электро көтөрүштө блокировкалар менен электро күскүлөр, корректировка фар, коопсуздук жазыгы айдоочуда бар, подогрев сиденье алдыңкы отургучтарда бар, подлокотник, кондиционерчи. Кондиционер гана жок экен. Бар, мына электро эме эмелерим электро пакет. Экраны. Так, экраны да электро, мына жери. Мынакем кичине экен монохромный дисплей да, бая бортовой компьютер деп коебуз. Ошо жеринен көрсөтүп турат информацияны баягы канча литр 100 километрне жүрүп атканын, канча пробег болгонун ошол кичинекей дисплейлерден көрүп аласыздар. Андан башка да маалыматтар дагы бар. Баасы канча эми? 200 000 сомдо атат. ВАЗ 2107 2005 жылы чыгарылган карбюратор. Эсин байланыш номери. Баасы канча? 140 000 сомдо атат. 43 000 эле. 43 828 километр көрсөтүп атат. Родной пробег дейт. Нива 2013 объем канча? 1.7 1.7 экен. Мына эсин байланыш номер дагы кайталап көрсөтүп коёюн. Гидравлика бар экен. Айтылыш баасы 300 000 сом. 2013. Айтмакчы, мына коопсуздук жаздыгы могу каптал жагында болот. Же бул немелеп экен? Өзү болот да баягы жылы жаңыраактарда. Мында жөн эле чехол окшойт. Адашып калыптымы? Жылы жаңыраактарда дагы мындан 2000 адашпасак 2018 баштап отургучтагы коопсуздук жазыгы да менен чыгып калган Ниваларда. ВАЗ 21099 мындай жакшынакай абалда экен. Ушундай унаалар издеп атсаңыздар мынакей жакшыраак көрүп алыңыздар. Дөңгөлөктөрү жайкы, протекторлору жакшы. 2001 объему 1.5 160 000 сом. Так, евро ручкалар экен. Жакшы. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө. Евро панелден экен да? Жакшы. ВАЗ 2114 панель экен. Бортовой компьютери жок. Туманниктер бар. Туманниктер норду бар экен. Өзү коюп койсо болот. Жакшы эле сакталып турабы машинаң? Багылыштуубу? Канча кылышты? 120 бербедиң. Бирок кичине кошсо бере бересиңби? Же дадыл эле кошуш керекпи? Дадыл эле кошуш керек, эки машинанын акчасына жарашат. Ооба. 120 сураптыр, бербептир. Кичине түзүгүрөөк эле кошуш керек экен андан. ВАЗ 2107. Так. Карбюратор эле эми, а? 2003 объёму 1.5 65 000 сом деп жазылып турат. Азырынча арзан айтылган жүгүлүлөрдөн ушул болуп атат. Эсин байланыш номери 559 82 83 80. Салон бар.
көрсөтүп койлу. Подлокотник коюп тур. Боло турган басы канча берип бересиң? 55 000. 55 000га? Мынакей уктуңуздар. Эгер кызык болуп атса, ээсине да байланышып, толук маалымат алып алсаңар болот. Жогоруда көрсөтүлгөн номерге чалып. ВАЗ 2107. Bir deyelim, 140 bin son derece yazılıp durat, buna eğisinin baylanış numeri. VAZ 2107, 2001, объемы 1.5, 85 bin son. ВАЗ 2106 дөңгөлөктөрү жакшы экен, төртөө тең окшош жаңы эле коюпсуңар а. Кышкы 1992, объёму 1.5, 180 000 сом. Салонда аябай жакшы сакталган экен. Нива Урбан 2015, объему 1.7, мына эсин байланыш номери. Мындай пароктагы бар экен, дөңгөлөктөрү өзүн заводской куюлган жистеринде мындай все сезонка экен. Айтылыш баасы 480 000 сом. Мына арзан айтылып аткан бая 55 000 сом деп аттык эле, андан да арзан 09 чыгып турат бул жерде. 1996 кеми бар дейт 50 000 сом. Эси жанында көрүнбөйт, да кеми сурайлы деп аттык эле. Эсин байланыш номер 770 45 23 32. Видеого класс баса электер, эми басып коюңуздар, унутпай басып коюңуздар жана комментарий да калтырып койгула. Кайсыл сунуш пикириңиздер бар болсо, оюңуздар болсо, ошону жазып койсоңуздар болот. Сөздөрүңүздөр жок болсо, кайсыл шаардан көрүп атканыңыздарды белгилеп койсоңуздар деле болот. Башка видеолорубузда көрүңүздөр.